Мекендештер, мен ойлогондон да терең, жакшы инсан экен Марат байке. Эмнеге дегенде, мына мен бетме бет таанышканга мүмкүнчүлүк берди Аллахым. Салам алейкум, Марат байке. Алейкум ассалам. Мен бир нерсени кошо кетейин, замандаштар. И биринчи куттуктай кетейин, кушпаңыз бекем болсун. Жок, рахмат. Экинчиден, мен да тоо ташта көп жүрөм. Марат байкени менин аккаунтунан көрүп, эмне деген кыйынчылыктар, жолун теризин мен сезип турам. Канча деген умра, канча деген жолдорду барып, бизди мына Кыргызстанга соонун сүйүнтүп, келин алып келип атат, замандаштар. Эми биз четтен карап турбастан, Марат байкеге бир аз мындай кыргыз болгондуктан, баягы эми канча деген энергия жоготту. Ушу биз мына өзүнүн билесиздер, Элтой аккаунтуна эттерибиз, сүршүтүлгөн ушундай чучуктар, мына биздин ажба деген өндүрүш бар. Ушуну неме, Марат байкебизге белек кылайын деп келдик. Мына ушуну Аллах Таала мүмкүнчүлүк бериптир таанышканга. Мен ата энебиз менен тааныштым, өтө сонун адамдар экен, замандаштар. Ошондуктан мына силер дагы эми буюрса, бир эле Марат байке бир мындай бизге жол көрсөттү окшойт. Бир эле Кыргызстандан менен үйлөнүш эмес, башка жактан да алыңыздар. Марат байке, биздин өндүрүш кандай жакты? Мына ичип көрдүңүз даамын. Мунун даамы аябай сонун экен, мага жакты. Ооба, курма менен сүт аралаш экен. Бул деле ушундай эле да. Экөө экөө бир бир да. эле, ооба, сонун экен. Бул жерде могу эртең да тамактанып көрүңүз эми. Эртеңиздер да, ооба. Тамактанып. Буюрса. Анан, замандаштар, эгерде мына керек, эгерде мындай өзүңөрдүн таанышкан мүмкүнчүлүк болсо, Марат байке сонун адам менен келип таанышып, келиниңиз менен да таанышып кетсеңиздер болот экен. Ооба. Ассалам алейкум. Ооба, чоң.